Саламатсыздарбы? Универсал кеш каналына кош келиңиздер. Мен бүгүн уборка жасап жатам. Азыр ванна тазалайм. Мен көп жылдан бери ванна унитаздарга химикат колдонбойм. Сода менен уксустун жардамы менен эле агартып алам. Биринчи мындай сода, тамак аш содасын эле мынтип ваннага толук сеп алгандан кийин мындай уксус менен, кадимки эле тамак аш уксусу менен уксусту сода куюп алдык. Эми азыр 10 минутага коюп коебуз. Толук щеткалап алабыз. Щеткалап алгандан кийин 10 минутта коюп коебуз. Кафелди тазалап алабыз. Кафелге дагы уксустан чачып алабыз. Соданы щеткага сеп, кафелди смесительге дагы сода менен жылтыратып алсак болот. Смесительди азыр бир аз туруп, бир аз намочить этип алып, мынтип кафелдерди дагы соданын жардамы менен агартып алсак болот. Смесительди арчып алабыз. Мынакей караңыздар. Жылтыратат смесительди. Сода. Курук тряпочка менен арчып алабыз. Мынакей 10 минутта дагы өттү. Смесительди караңыздар, жалтыратып тазалап алдым. Эми ваннаны тазалайбыз.
Чыгыртты. Окей, кафельтағы салайыз. Енді ваннаны жуалас. Мынакей ваннаны содамен жана уксустун жардамы менен тазалап алдык. Эми жуалабыз. Уксус менен сода газ плиталарын уксус менен сода менен тазаласа болот. Чайниктердин сырттарын тазаласа болот. Бир эле тамак аш да колдонбостон сода, уксус да бытовой техникаларды дагы тазаласа болот. Şu тазалоо процессин бүттүк. Уксус, сода, химиялык каражаттарга караганда коопсуз. Жакшы агартат ванна туалеттерди, кафелдерди. Ушундай сиздер жуйсаңыздар болот. Ванна, унитаз, газ плиталарын, чайник, казандарды, сода